Başkalada 400 миңдей уна катталганы менен кирип чыкканын кошкондо көрсөткүч андан дагы жогору. Унанын түтүн чыккан бөлүгүндөгү зыяндуу химиялык заттарды тосуп калып, чыпкалаган тетик тагырагы катализатору жок транспорт каражаты кыш кызын иш баскан Бишкектеги абалды ого беттер орлотот. Айдоочулардын көбү бул керектүү тетикти сатып жиберген учурлар көп. Ал үчүн сатып алчу жайлар дагы бар. Экологтор болсо мындай машиналар абаны булгап жатканын айтып коңгуроо кагып келет. Көмүрдү ашыкча жагып атышат, газга өтпөй атышат деп атпайбызбы? Ал эми круглогодичный, алайго кышкы сезондо чындыгында сумок көп болуп кетип атат. Ал эми Кыргызстандын абасын булгап аткан бул катализатору жок машиналар деги эле ошо чет мамлекеттен түтүнү ашыкча чыгат, мотордун иштөө мөөнөтү бүттү деп сайтетилген машиналардын баардыгы биздин абаны булгап атат. Өз кезегинде экология министрлиги иш менен күрөшүү боюнча мөөнөтүнөн мурда чара көрүп жатат. Мекемелер аралык комиссия тарабынан жумасына 2 жолу рейд өткөрүлүп, зыяндуу зат көп чыгарган унаага айып пул салынууда. Акыркы 3 ай аралыгында 425 уна аныкталып, 6 протокол түзүлгөн. Кыргызстандагы жеңил автоунаалардын 85% бул 15 жылдан ашык. Бул 15 жыл болгон автоунаалардын катализатору көпчүлүгүндө жок десе болот. Автоунаалардан чыккан зыяндуу заттарды деңгээлин текшерүү боюнча рейдтер азыркы учурда бизде ведомстволор аралык комиссиянын чечимине ылайык күн сайын жүргүзүлүп жатат. Бул текшерүүлөрдө автоунаалардан чыккан жанагы СО деген ошондой эле жана башка уулуу заттардын деңгээлин жана түтүндүн бөлүнүп чыгышы деңгээлин текшерилет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жогорку кеңештин жыйынында суук түшкөндөн тарта катализатору жок унаалардын Бишкек шаарынын көчөлөрүндө каттоосуна чектөө киргизүү керектигин айтты. Унаадан чыккан зыяндуу зат калктын саламаттыгына терс таасирин тийгизгендиктен калаа башчыга элге түшүндүрүү иштерин туура жүргүзүүнү тапшырды. Эмнеден алдын ала элдин баарын айтып коюш керек. Катализатор жок машинелер борбордун ичине кире албайт сырт жактан. Бул биринчиси. Экинчиси чектөөлөрдүн баарын киргизиш керек. Биздин эксперттердин айтуусу боюнча 35%дан 45%га чейин ошо машиналардын келип аткан түтөндөр болуп атат да, канцерогендери. Анан эми машинеден болгондор дагы биздин балдарыбыздын эң катуу зыян берип аткан ошо болуп атат. 1 метрге чейин алар же жерге түшүп калбай, же асманга кетип калбай калып, жана оорунун күчөшүнүн баарына тең дагы таасирин берип атат. Эмнеден алдын ала, урматтуу Эмил Мырзакулович, элдин баарын айтыңыз. Акыркы жылдары Кыргызстандын борбору кыш мезгилинде дүйнөдөгү таза эмес өлкөлөрдүн сап башына чыкты. Мындан улам иш менен күрөшүүдө чукул чаралар көрүлүп жатат. Бишкектин айланасындагы конуштар газга өткөрүлүүдө, көгүлтүр от менен жүргөн автобустар сатылып алынып, каттай баштады. Экологиялык таза коомдук транспорттун саны 1,5 миңге жакындашы күтүлүүдө. Эми катализатору жок унаалардын шаар ичинде жүрүшүнө чектөө киргизүү каралууда. Уланбек Тиканбаев, Умар Малашев, Алатоо 24.